Туугандар, ассалому алейкум! Биздин көрүүчүлөр, Нур Кейджинин катталуучулары, кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар! Буга чейинки видеобуз, билесиздер, Россия автоунаалары менен ушул жерге келип токтогон. Бул жакта эми жалаң корейский унаалар. Кореядан келген унаалар боюнча сиздерге мындай өзүмдүн оюмду айтып коеюн. Азыр байкашымча, 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык деген азыр бизде, кыргызда, эң популярный, баягындай модага айландырып алган ушундай бир юбилей бар. Азыр ким эле ушул, мисалы, ушул машинада келет дагы, карап туруп, анан сурап келсең, ооба, 10 жылдыгым же болбосо ооба, 20 жылдыгым же болбосо 30 жылдыгым деп ушундай бир комментарийлерди, жоопторду алып атабыз. Анан азыркы учурда мына бүгүн 5-число, 5-ай, 24-жыл, түшкү саат 1 чамасы болуп калды. Базардын эң кызыган убактысы, саат мүнөтү ушул убакыт. Анан машинелер сатылып атат. Корейский машинелерди өзүңүздөр жакшы билесиздер, экономдуу машинелердин катарында азыр биринчи орунда турган, бул биздин Кыргызстандын базарында, рыногунда биринчи орунда бул азыр корейский унаалар. Эми эконом дегеним, мисалы, газ, өзүңүздөр жакшы билесиздер, бензинге караганда бир 60ка 40 экономичный болот. Анан бул жерде сатылып атат, алынып атат машинелер, кудайга шүгүр. Бул чыгарылышта мен азыр, буга чейинки видеодо айткандай, Эмил деген мен өзүмдүн инимди билесиздер, ошол иним сиздерге жакшылап көргөзүп бергенге, жеткирип бергенге аракет кылсын. Сиздер болсо анча мынча баягындай кемчиликтери болсо, комментарийге жазып койсоңуздар, буюрса, мындан кийин анан ушул, албетте, эл менен элсиң, сиздердин комментарийиңиздерди окуп, анча мынча кемчилигин өзү оңдойт. Биякта азыр турат, жакшылап көргөзүп берсин, а, туугандар. Анан мотивация берип коюңуздар, комментарийге мыктысың деп бир мотивация берип коюңуздар, туугандар, ошо. Ассалому алейкум, жалпы көрүүчүлөр! Буюрса, биз Риом автоунаа базарындабыз. Биз бул чыгарышта корейский унааларды көргөзүп бергенге аракет кылайлы. Менин аты жөнүм Эмилбек Махматалиев. Биздин Бишкек шаарындагы унаа базарына биринчи жолку видеобуз. Колдоо көрсөтүп, комментарий жазганды унутпаңыздар, туугандар. Мен силерге ушул Грандиоду көрсөтөйүн. 2017-жылкы, үч объем, газ дейт. Телефон номерлер 701 17 70 65 дейт. Баасы 16 100 доллар коюптур. Не такси окшойт, ак түстө. Кийинки унаабыз, туугандар, таксиде азыр ушулар аябай эле көп, экономичный дагы, эки объем. Соната Нью Райс, не такси дейт, газ окончательно дейт, 11 700 доллар, 0556 03 72 92. Не такси. Андан кийин Kia Sportage'ди көрсөтөлү. Так, Kia Sportage, 2017-жылкы, родной окрас дейт, свежий пригнан, 16 000 доллар дейт. Телефон номерлер Срочно, очень срочно помогите мне, 8 2021 года. Дөңгөлөктөр дагы летний, жакшы, дискалар необычный. Мына бир черный Kia K5-ди көрсөтүп кетели. Бул чыгарылган жылы 2017, комплектация отличная дейт, 13 900 доллар. Телефон номерлер. Бул бензин экен, туугандар. Оформление болгон. Так, андан кийин, туугандар, биз семейный машина көргөзө кетели. Kia Carnival. Так, ак цвет жана кара цвет көргөзөлү. 2018, 2.2 дизель. Телефон номерлер 16 500 дейт. Комплектациясын байкайлычы. Пробег 173 000, электрический ручник. Комплектация өтө жирный экен. Бул семиместный экен. Салон дагы таптаза. Так, андан кийин ак цветти да көрсө кетели, туугандар. Ак цвет издегендер аябай эле көп бизде. Так, 2019-жылкы, 2.2 дизель, бул дагы родной окрас дейт. Телефон номери 0708 41 58 48. Так, базарын берсин анын дагы. Так, андан кийин Соната ДН 8, туугандар. Так, чыгарылган жылы 2019, эки объем газ, 13 300 доллар дейт. Телефон номерлери 0501 88 06 43. Ак түстө бул дагы. Елизавета құрылыс компаниясынан сиз үчүн өзгөчө. Пробег 288 000 болуп калыптыр. Кнопочный. Скорость. 312 312 номерына чал. Продавать машину, обменять свое авто на квартиру от строительной компании «Елизавета». Так, дагы 0999. бул жерде бир дагы Соната Нью Райс. Комплектациясы жөнөкөй окшойт. Цена договорная дейт. Ушул телефон номерлерге байланышсаңыздар, айтам сиздерге. Так, бул жерде Hyundai Tucson, 2019-жылкы, эки объем дизель, 17 500 доллар. Телефон номерлер. Прошу 35 тысяч долларов, полная комплектация, цвет. Бесключевой доступ бар, поворот повторитель бар, движение полоса, мультируль. Пробег 25 000 дейт. Салондор дагы таптаза, черный кожаный салон. Ушул Нюра соода болуп атабы дейм, а соода болуп атабы? Ака, буюрса, мына Соната Нюрайс соода болуп аткан жеринен көрсөтүп берейин сиздерге, туугандар. 13 800 коюптур. Бул не таксиби? Такси экен. Телефон номери 0553 53 53 53 33 83 экен. Оставляйте без присмотра. Байкап көрүңүздөр, бесключевой доступ бар. Астыңкы лампасы дагы ксенон деп коелу эле, туугандар. Так, комплектация: водительский жакта подогрев обдув бар, старт стоп, монитор бар. Попросим оплаты производить заранее до выезда, чтобы при выезде не было Бирок машина таптаза экен. Удобства и экономии времени. Администрация рынка Рио Авто. Продаю Kia K5. эвакуатор 99 15 700 доллар дейт. Бул оформление вольный экен. Телефон номерлер. Мокрый асфальтта. Комплектация да жөнөкөй болуш керек. А, монитор бар экен. Подогрев передний сиденьялар бар экен. Так. Кийинки рядка өтөлүчү. Мына малолитражкаларды көргөзө кетели. Мынакей. К7, 2017-жылкы, 2.4 бензин, 20 900 дейт. Телефон номерлери 0509 44 11 33. Внимание, уважаемые гости нашего рынка, в радиозоне вы можете пополнить телефонный Дискалар дагы Уважаемые гости нашего башкача. рынка, в радиозоне вы можете пополнить Так, телефонный Kia Morning, 2017-жылкы. Пробег 173 000, бир объем бензин, автомат коробка, баасы 7900, телефон номерлер. Оформление болгон, туугандар, байкап көрүңүздөр. Бул жерден не оформленный Kia Rio дагы бир, 2018-жылкы, 7800 доллар. Ушул эле номерге байланышка чыга бересиздер. Мына жерде дагы бир жөнөкөй комплектация менен Kia Carnival, 15 000 доллар дейт, туугандар, 15 000 доллар дейт. Телефон номерлер 702 55 00 58. Комплектация бесключевой доступ, подогрев, обдув передний сиденье, эко режим, мультируль, задний камераны коюп тур. Бул 9 месталуу, туугандар, 9 места, артынан дагы 3 детский креслолор турат. Булардын эшиктери да механический болот. Так, мына жерде дагы бир бюджетный вариант болгон унаалар. Булар 2017, Kia K5, автомат коробка, 12 600 доллар, телефон номерлер, байланышка чыгасыздар. Аке, бул таксиби же не таксиби? Такси экен, туугандар. Азыр бюджетный ушул машинелерди таксиге алып айдап жүргөн биздин туугандарыбыз аябай көп. Салон таза, оформление болгон. Билесиздер, оформленияга дагы 25 000ден 35 000ге чейинки акча кетет. Так, бул жерде сиздерге Сорентону көргөзө кетейин. Соренто оформление болгон, пробег 207 000, 2017-жылкы, 2 ВД, эки объем дизель, 360 камера бар экен, 19 900 доллар дейт. Телефон номерлери 0777 76 70 87. Краскалары бар экен, туугандар, мындай байкалып турат. Ушул жети месталуу экен. Жети месталуулар, билесиздер, Кореяда да өтө кымбат турат булар беш месталууга караганда. Мына ушундай. Бул жакта бир чек жеген Соренто турат, ошону көргөзөлү сиздерге. Так, Соренто, цена договорная деп коюпту, туугандар, ушуну байкап көрүңүздөр. 2018-жылкы, 4 ВД экен, пробег дагы 80 000, телефон номерлери 0511 12 02. Родной окраска дейт. Урматтуу базарыбыздын коноктору. Болду, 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 аке, болду. Бакка ээси таппай эле койчу деп сураган да. Каржылоо алсаңыздар болот. Эми сиздер мурабаха Так. боюнча Бул жерде сиздерге ДН8 көрсөтө кетели. Акциянын алкагында автоунаа сатып алууга Черный цветте Соната ДН8. Толук маалымат алыш үчүн 0999 19 08 69. Телефон номери 0703 10 10 10 дейт. Номер необычный номер экен. Телефонуна байланышка чыгыңыздар. Байланышка чыга бересиздер. Срочно продаю Toyota RAV4 XSE 2019 года выпуска, объем Так, сиздерге 2,5 Грандео гибрид. көрсөтө кетели. Цвет Грандео серебро, расход мокрый 6 асфальт. литров, полный привод, пробег 47. 2017-жылкы, родной окраска дейт, 100%, 17 500 доллар, не такси. Телефон номерлери 0705 85 Расход 785. 6 литров, цвет серебро, полный привод, пробег 47 тысяч километров, продаю Оформление. срочно. Телефон 0707 66 Chevrolet 50 Spark. 60 0707 66 0741 50 0488 60. 6900 доллар дейт, оформление болгон. Спортивный Спортивный вариантта Туксон. Суу бекети бар. Оформление болгон. Срочно дейт. 2016-жылкы, 15 500 доллар. Телефон номерлери 0705 85 50 85. Люк бар. Комплектациясын көрсө кетели: бесключевой доступ, поворот повторитель, 49 29. Электрический ручник, 49 задний камера бар. 29. Внимание, предоставляем услугу проверки авто перед Салондор таптаза, кожаный салон. Диагностика, проверка кузова и прочее. Үстүндө дугалары менен. Предоставляем услуги на территории авторынка. Проверка авто перед покупкой, компьютерная диагностика, проверка кузова и прочее. Звоните по номеру 0553 702 723. 553 702 723. Көңүл бургуздар, авторыноктун үчүнчү Соренто. Иштеп Мынакей жаткан, дагы бирөө. жаңы салынган туалет сатылат, баасы 10 000 доллар. Авторыноктун үчүнчү секторунда иштеп жаткан жаңы 0502 05 09 47. Состояние идеал дейт. 23 03 30, 0704 23 03 30 телефонуна. Комплектациясы да жакшы экен: электрический ручник, задний камералар бар. Полной комплектации, в хорошем состоянии, технически, Салондор таза. Юридически, без нареканий. Отдельный кузов, цена 11 500 долларов. Продают. Карнивал, туугандар, дагы Карнивал. Биздин комментарийге аябай көп жазыпсыздар, Карнивалдардан көрсөтчү базардагы деп. Мынакей, туугандар, базардагы баалары. 2018-жылкы, не битый, не крашеный дейт, 20 000 доллар, 0502 05 09 47. 9 04 0505 Порогдору менен. 55 79 Мына Хайлюмиз. 04. Внимание, продаю или меняю на автомашину, холодильник, 21 000 доллар дейт, 0706 97 95 квадратных 96. Метров. Продаю или меняю на авто. Ичинде көргөзө кетели, 360 камера бар экен, бесключевой доступ. Бул полный комплектация экен, туугандар, полный подогрев, обдув, 360 камера. Уважаемые автовладельцы, оплату за въезд вы можете оплачивать через банк. Электрический эшиктер, телевизор. Кыскасы, мунун ичи город да. Мына ушундай. Срочно, срочно продаю Toyota Avalon гибрид 2014 года выпуска, черного цвета. Продаю очень срочно. Цена 15 500 долларов. Мына, туугандар, биз буюрса чыгарылышыбыз корейский унаалар менен болду. Комментарий жазып, туугандар, дагы кимге кандай унаа кызык болсо, жаза кетсеңиздер болот, көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Кийинки видеолорубуздан бизге катталып коюңуздар, туугандар. Акырында видеобуздун жыйынтыгын ушу Грандиордон токтотойлу. Грандиор, так, 2017-жылкы, үч объем газ, не такси. Так, баасы 18 500 доллар. Телефон номерлер 0557 01 01 84. Так, коробка кайда, бесключевой доступ бар, электрическое сиденье, электроручник. Панорама. Панорама бар, подогрев, обдув передний сиденье бар экен, анан шторка бар экен, задний подогрев сиденья да бар экен. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар, туугандар.